Дагы бир хадистерде келет, сохих хадис бул. Айтат: "Иннал абда ла я'малу амала ахлин нар ва иннаху мин ахлил жанна." Кээ бир адам, кул адам, мисалы адам баласы бир тозок иштин амалын жасап, бирок ал адам бейишке кирип кетет дейт. Ал эми ва я'малу амала ахлил жанна, кээ бир башка бир адам бейиштин амалын жасап, бирок ва иннаху мин ахлин нар, бирок ал тозоктун ээлеринен болуп калат дейт. Ва иннамал амал бил хаватим. Чындыгында амалдар аягында, акырынкы менен билинет. Кээ бир адам бузук иш кылып жүрүп, ошол бузук иш экенин билип, ошол ишти таштап, Кудайга тоого кылып кайтат. Ошо менен өкүнүп, ошо кылган иштерин өкүнүп тоого кылып, жакшылык менен кайра өтүп кетет. Мындай адам бейишке кирет деп айтат. Ал эми кээ бир адам жакшылык иште жүрүп туруп, ошол жакшы иштерин таштап салат. Анан кайра бузук ишке өтүп кетет. Ошо бузук ишке өтүп кеткенден кийин аз өтпөй эле бул дүйнөдөн өтүп кетет. Көрсөзбү, көп бир нече убакытка чейин жакшы амал менен жүрүшү мүмкүн, көп убакытка чейин. Анан бир бузук иштерге түшүп кетип, намазын таштап, ошол менен 1-2 жыл болбой эле бул дүйнөдөн өтүп кетиши мүмкүн. Ошентип намаз окубай өтүп кетиши мүмкүн бул дүйнөдөн. Жакшы иштерин баарын таштап, жаман иш менен алек болуп жүргөн кезде өтүп кетиши мүмкүн. Көрсөзбү, кандай коркунучтуу. Ошол үчүн биз жанагы жогоруда айтып келген нерселерди аткаргандан кийин ушул амалдарыбызга бекем болуу, дайыма жакшылыкта жүрүү, ибадат менен, туруктуулук менен жүрсөк, жакшылыкта болот адам. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул жаңылбасам Хайбар согушу же бир Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын согуштарынын биринде бир адамды көргөзүп, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтат: "Ман ахабба ан янзура ила ар-раджули мин ахлин нар фалянзур ила хада" деп. Ким тозоктун адамын бул дүйнөдөн көргүсү келсе, анда ушул адамга карагыла деп, ошо согушта бир адамга көргөзөт сахабаларына Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ушул адамга карагыла дейт. Анан ошол адамды караса, мындай айбаттуу, кубаттуу, күчтүү, ошол согушта согушуп, не деп коет, жоопкер дейби, күчтүү, баатырдай көрүнгөн жүргөн адам. Анан айрым сахабаларга ал түшүнүксүз болот. Бул адам мушриктерин, ошо капырлар менен согушуп аткан болсо, Алла жолунда депчи, ошол жихадта. Бирок кантип бул тозокто болуп калат деп түшүнбөгөндөр болот. Анан арасынан ага чейин жаңы динге кирип аткандар Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бул сөзүнө шек санагандар болот. Анан ошо шек санаган адамдын бири ошол адамдын артынан ис түшөт. Конт коюңуздар туугандар. Эмнеге бул адам шейит кете тургандай болуп согушта жүрсө, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул адамды тозоктун адамы деп айтты деп. Анан артынан ошону көз салып карайт, караса жанагы киши согушуп жарадар болот. Жарадар болуп, анан ошо жарадарынан наалып, кейип кекшип, бир учурда ошол жарадарына сабыр кылбай, кылычын алып туруп, көкүрөгүнө коюп туруп, ошого эңкейгенде кылыч жонунан чыгып кетет да. Эмне кылды? Мындай чыкканда өзүнүн жанын кыйып салды ал адам. Анан тиги эле адам, шек санаган адам Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип, абалды айтып берип, "Мен күбөлүк берем, Аллахтан башка сыйынып эч ким жок, сен Аллахтын элчисиң" деп иманын бекемдейт да. Көрдүңүздөрбү? Анан ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын чыныгы пайгамбар экенин билет. Ал адам да жакшылык иште жүргөндөй болду, бирок аягында сабыр кылбай, өзүнүн жанын кыйып салды. Кандай чоң күнөө. Өзүнүн жанын кыйуу бул чоң күнөөлөрдөн. Ошондон кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул хадисте айткан: "Иннар раджул я'малу замана тавил би амали ахли жанна." Бир адам узак убакытка чейин бейиштин амалдарын жасап жүрөт. Сумма юхтаму лаху амалуху би амали ахлин нар. Андан кийин ал акырында тозоктун амалы менен кайтыш болот. Тозоктун амалын жасап кайтыш болуп өтөт дейт да. Ал эми ва иннар раджула ла я'малу замана тавил би амали ахлин нар. Башка бир адам тозоктун амалын жасап жүрүшү мүмкүн узак убакытка чейин. Бирок ал акыры сумма юхтаму лаху амалуху би амали ахлил жанна. Ал жан бергенде акыркы амалы бейиштин амалы менен өтөт дейт. Мына бул нерсени эмнени айтат? Бул жерде ушул адам узак убакытка чейин деле жакшылык иштерди жасап жүрүшү мүмкүн, дагы акырына келгенде сабыр кылбай жакшылык иштерин таштап, жаман иштерди жасап, анан өтүп кетиши мүмкүн. Кээ бир адам жаман ишти жасап жүрүп, анан ошол иштин жаман экенин билип, Аллах Тааламга кайтып, тообо кылып, өкүнүп, ошол жаман иштерине жакшы иштерди жасап баштаганда аз убакыт өтпөй эле бул дүйнөдөн өтүп кетиши да мүмкүн. Ошон үчүн иннамал амал бил хаватим, амалдар аягында билинет дейт. Көрүнүштөр турганда, мына мен өзүм деле жашоомдо бир таанышыбыз бар эле 10 жыл мечитте азан айткан.
өзүм билем 10 жыл азан айтып мечиттен калбай жүргөн байкелерибизден эле айылдаш эле. Анан кийин ошол киши кийин намазын таштап, азанчылыгын таштап, аракка өтүп кетти да, Аллах сактасын. Ошо аракка өтүп кетип, алкаш болуп кетти. Кийин анан ошентип жан берди да. Аллах сактасын, ушундай өлүмдөрдөн, жакшылыкта жүрүп туруп кайра жамандыкка түшүп кетип өлгөндөн. Кээ бир адамдар бар, жаман жолдо жүрүп туруп, жакшы жолго түшүп туруп анан жан бергендер бар. Анан бул жерде мындай ой келбеш керек. Анда мен жаман ишти жасап жүрө берейин, анан бир күн убакыт келет, ошондо мен жакшы иш жасап койсом, бейшелеринен болуп калат экен. Бул адамды өзүн өзү алдоо жана Кудай тааламды алдоо. Бул мындай айлакердеги адамдарды айткан жок бул жерде. Адам чын эле адашып жүрөт, чын эле күнөө иштерди кылып жүрөт, чындыктан алыс жүрөт. Анан Алла таала мага топук берип, хидаятка түшүп, өкүнүп, анан бушайман болуп ушул жолдо жүрөт. Ошентип бул дүйнөдөн кайтыш болот. Ошондой адамдарга айтылат. Кээ бир адам жакшы иштер жасап жүрүп туруп, аягына жаман иштерди өтүп кетет да, Аллах сактасын. Ошол үчүн биз жанагы Кудай таалам буйруган буйрукту аткарууда айтып бербедикпи милдеттерди. Ошол милдеттердин эң аягында эмне? Ошол кылып келген жакшынакай амалдарды ушунча мээнетти, канча жылдан бери келаткан, жиналып келаткан сооп амалдарыңыз менен жакшылыкта бул дүйнөдөн өтүп кетүү.